Ассаламу алейкум, достор! Сиздер менен бүгүн биз 1688ден товарды, биз ала турган товарларды кантип издейбиз, ошону үйрөтмөкчүмүн. Бул деле ошо табага окшош эле издейсиздер. Мындан деле, как обычно, мынакей фотоаппарат аркылуу издесеңиздер болот. Мынакей, бул жерде мынакей сүрөткө тартып издесеңиз болот. Ушул жерде фотоаппараттын белгиси турат. Ошол фотоаппаратка кирсеңиз, сиз эме кылган, издеген товарды сүрөткө тартып, андан соң галереяга түшүп калат. Мисалы, азыр мен көргөзүп берейин. Мынакей, мен ушул банканы сүрөткө тартып издеп көрөйүн. Мынакей, бизге эмнелер чыгарып берет экен. Не только ушул товардын өзүн, мына ошого окшогон нерселерди чыгарды. Мисалы, мынакей, ошол товардын өзүн, анан ошого окшогон товарларды чыгарат да. Будачы ушинтип издесеңиз болот. Буга деле мынакей, эгерде фотоаппаратка киргенде, фотоаппаратка кирип сүрөткө тартасыздар го. Мисалы, мынакей, бул жерде галерея турат. Галереяны бассаңыздар, бул жактан скриншот кылып же сүрөткө тартып алган товарларыңызды ошентип галереядан да издесеңиз болот. Азыр загрузка болуп жатат. Загрузка болуп атат че-то. Ушинтип, достор, галерея аркылуу издесеңиздер да болот. Андан соң андан кантип издейсиздер дагы? Бул жерде скрин менен издесеңиз болот, QR коддор менен издесеңиз болот. Кайсы магазинден, либо бир жактан QR коддорун ушуга скрин кылып алып издесеңиздер болот. Дагы бир жолу жөн эле могул поисковикке, мисалы, эмне деп жазалы? Сумки да, сумки деп жазып туруп эле хай, то есть переводчикти ушул жака алып келип эмесеңиз, сизге кытайча сумка деп жазып берет. Сумка деп ушундай кылып издесеңиздер эң оңой жолу. Анан поисковикти басып издей бересиздер. Бул жерде чыгарып кой. Назад бизге которулуп калды. Мынакей, кытайча жазуу болду. Кытайча жазуу болгондон кийин поиск кыласыз. Эгерде жазганда сиздики кайра орусчага чыгып калса, издебей коет. Мынакей, именно кытайча жазылып турабы, ошону байкаңыз. Мынакей, бизге ушундай сумкаларды чыгарып берди. Дизайнерский сумкалар экен. Ушундай кылып издесеңиздер болот. Достор, дагы айта кетчү нерсе, бул жерде мынакей, кайсыл жерде турат, Tmall деп бир эме бар. Ошол жер, Tmall деген, бул эң жанагы бренд товарларды, качествосу эң жакшы болгон товарларды сатат ал Tmallда. Ошону эске алып коюңуздар.